Тоо бүркүтү Алымбек Датка. Тарых. Өткөн доорлордо жашап өткөн адамдардын жакшы иш аракеттеринен үлгү, жаманынан сабак ала турган улуу мектеп. Ошондуктан тарыхый инсандарсыз тарых илими толук болбойт. Тилекке каршы 80 жылдык совет учурунда бул илим идеологиянын куралына айландырылган. Баскынчы советтик режимге ага чейинки баскынчы падышалык бийликке каршы күрөшкөн эл баатырлары чыккынчы, басмачы аталып, алардын басып өткөн жолун изилдөө да чыккынчылык аталчу. Саясат тарыхтан жогорку коюлган ошол убактарда Алымбек Датканын да жашоо таржымалын өчүрүп, жок кылуунун аракеттерин жасашканына карабай, бул кишини элдин эсинен жана жүрөгүнөн толук өчүрө алышкан эмес. Анткени Алымбектин элге сиңген көптөгөн эмгектери, унутулбас иш аракеттери болгон. Атүгүл Курманжан Даткадай тарыхый фигураны кыргыз тарыхына белек кылганда Алымбек Датка болгон десек аша чапкан болбойбуз. Арабызда түрк сериалдарын көргөн адамдар ар болуп баратат. Мына ошолор түшүнө турган тил менен салыштырып айта турчу болсок, Алымбек Датка жана анын урпактарына Аллахым ийгилигин жылмайтканда, бул инсандар кыргыздын эр тугрул османдарындай эле болмок деген ой. Алымбек Датканын басып өткөн жолун иликтеп жатканымда келди. Бул ойда канчалык ак же эместигимди билүү үчүн бул материалга жакшылап көңүл бурсаңыз жетиштүү. Ошондо сиз да менин пикириме ынанасыз деген ишеничтемин. Анда эмесе баштадык. Алымбек Датка 1799 жылы азыркы Алай районунун Жошолу айылында туулган. Алымбектин атасы Асанбей, анын атасы Шамырза, анын аталары Ажыбей Тилекке Батыр болуп кетет. Булардын баары азыркы Фергана өрөөнүнө, Кашкарга, Бухара шаарына чейин таанымал эл башкаруучу жана ири соодагерлер болгон. Алай өрөөнү маанилүү кербен жолдору кесип өткөн аймак болгондуктан коңшулаш өлкөлөр менен алака байланыштарды ишке ашырып турушкан. Алымбектин атасы географиялык мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, эч кимди алдына салбаган соодагер да болуптур. Мезгил менен өзү дагы Кашкарга, Афганистанга, Индия, Түркияга чейин каттап турган экен. Алымбектин атасы аны өтө жаш чагынан соода кербенине кошуп, Кокон, Ташкент, Жаркент, Самарканд, Бухара, Кабул, Стамбул шаарларына алып барган. Алымбек жаш чагында Алайдагы үйүндө Молдодо окуп билим алса, 1813 жылы Бухарадагы медресеге кирип, ал жактан да илим алат. 1815 жылы 16 жаш курагында Меккеге жол алган зыяратчыларга кошулуп кетет да, адегенде Стамбулга келет. Ал жерде 1 жылдай окуйт. Анан татар соодагери Мансурду ээрчип, Италиянын Рим шаарына барат. Римде 4 ай туруп, Кара деңиз менен Севастополь аркылуу Россияга келип, андан мекенине кайтат. Ооба, жаштайынан эле көп жерди көрүп, эл кыдырып, мол тажрыйба жыйнаган Алымбек эрте жетилип, эрдеги акылынын тунуктугу менен элге алынат. Болочок Датка 15-17 жаш курагында эле өз уруусу Адигиненин баргы урууна баш көз болуп, уюштургуч жоомарт бий болгон дешет. Алымбектин жаш мезгили жигиттик курагы тууралуу жазма маалыматтардан көп нерсе табуу кыйын. Бирок анын 31 жашында эле Датка даражасына ээ болуусу көп нерселерди кабар берет. Бул Датка наамы фарс тилинен алынып, Дотхох, башкача айтканда адилеттүүлүк деген маанини туюндуруп турат. Алымбек Датканын мындай тез көтөрүлүшүнүн башка бир себеби да хандыкка жалтанбастан баш көтөрүүсү болгон. Мисалга, Мадалы хандын аскерлери Алайга салык чогултканы келгенде, Алымбек аларга салык жыйдырмай мындай турсун, конушка киргиздирбей коюшкан дешет. Дайым эле күч колдонуу менен ийгилиги чете бербесине көз жеткен Мадалы хан жергиликтүү төөлдөрдү өз тарабына тартуу үчүн ар түрдүү наамдарды ыйгарып, белек-бечкектерди берип турган. Бул саясат бүгүн деле колдонулуп келип жатпайбы? 1832 жылы да стратегиялык максатты көздөгөн Мадалы хан Алымбекке саясий чылбыр салып, Датка наамын ыйгарып, Анжиян акимдигине дайындайт. Бирок Алымбек бийликтин мындай саясатына алданып, ончукпастан кала берген эмес. Ал элдин кызыкчылыгын, өз кызыкчылыгынан ар дайым жогору койгондуктан, бийлик менен көп эле жолу карама-каршы келген. Анын мындай жалтанбастыгы ар дайым бийликти да, душманды да сестентип турган болчу. 19-кылымдын 30-60 жылдарын аралыгында Анжияндыктардын жана аркалы кыргыздардын арасында зор кадыр-баркка ээ болуп, улуттун сыймыгына айланган Алымбек Датка атактуу болуп, даңкы казактарга, Сибир тараптан Орто Азияны көздөй улам илгерилеп келе жаткан орустарга, Бухара, Хива хандыктарына, калмактарга, кашкарлыктарга жана Кытай бийликтерине угулганы анык. Анткени ал ошол доордо Орто Азия чөлкөмүндө тең тайлаша дооран сүргөн 3 мамлекеттин бири саналган Кокон хандыгынын саясий турмушуна дээрлик 35 жыл бою жигердүү аралашып, өмүрүнүн аягында хандын вазири мансап мартабасына арзып, ханга тете бийликти өз колуна топтоого жетишкен.
1830-жылдын сентябрында Мадалы хан Кашкарга жаңы жортуул уюштурган эле. Көп өтпөй кокондук аскерлер Кашкар, Янысар, Яркент жана Хотанды ээлеп, Ак Сууга чейин жакындап барат. Бирок Бухара эмиринин душмандык аракеттери күч алгандыктан Кокон ханы кошуунун кайра чакыртып алууга аргасыз болгон. Ошондой болсо да, тынымсыз көтөрүлүштөрдөн абалы начарлаган Цин өкмөтү 1831-жылы жазында Коконго элчилерин жиберип, тынчтык келишимин түзүүнү сунушташкан. Кийин Пекинде уланган сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө Цин империясы Кокон ханына бир катар укуктарды убада кылган. Алсак, Үч Турфан, Кашкар, Янысар, Ак Суу, Яркент жана Хотан шаарларына чет өлкөлүк соодагерлердин товарларынан түшкөн салык Кокон ханынын казынасына түшмөй болгон ошондо. Бул 6 шаарга келүүчү чет өлкөлүктөр коомдук тартипти сактоодо Кокон хандыгына баш ийишкен. Кокон аймагынан бул башкаруу иштеринде аталган шаарларга эң жакын болгон Алайлык Алымбек Асан бий уулу активдүү аралашкан. Мынакей, көрдүңүзбү? Кече эле биздин ата-бабаларыбыз Кытайга сес көрсөткөн арстандай абройго ээ эле. Биз деген мына ушундай инсандардын урпакыбыз. Тарых менен учурдун картинасына карап отуруп, эрксизден койлордун арасында жетилген арстан хикаясы эсибизге түштү. Энесинен ажыраган арстандын баласы койдун эмчегин эмип телчигет. Козулар менен алышып, секире чуркап жарышып, эр жеткен арстандын баласы өзүн кой деп ойлоп чоңойгон эле. Алдынан чөөчө калса, арстан чөөдөн качып, чөө арстандан качып, айтор кызык бир абалга тушугушат. Арстандын айланасындагы койлор арстанды сууга алып барып, суудан өзүн көрсөтүшүп, анын кой эместигин айтышат. Дал ошол сыңары кезинде биз да жетим калган арстан баласы сымал ата-бабаларыбыздан ажырадык. Ошол кандуу үркүн окуясында, ошол совет бийлиги жаңы орной баштаган убактагы кулакка тартуу жана басмачылык кыймылы окуяларында, ошол элдин каймактарын сүзүп алган репрессияда, дагы нечендеген окуяларда орду толгус жоготууларды башыбыздан өткөрдүк. Эл баштаган эреендерди жоготуп, өксүк жана жетим калдык. Ал дагы жетпегендей, тарыхыбызды жаап жашырышып, ким экенибизди унуткарышты. Натыйжада чөөнүн эмчегин эмип, чөө сыяктуу жашай баштадык. Эне деп ээрчигени эч ким таппай, башкаларды бир боор энем деп атап алганыбызда тарыхый чындык. Бирок тарых менен жүздөнө турчу мезгилибиз келип жетти. Өздүгүбүзгө кайтуунун убагы келди. Элибиздин жашоосуна дин кирип, ата-бабаларыбыздын учугун улап, өз жолубузга кайра кайта баштадык. Кудайга шүгүр. Тарыхта калган аталарыбыздын кадамдарынан күч алып, ишенимдүү бир көрүнүштө ушул нерсени айта алабыз. Бүгүн ар бир түрк элдеринин түпкүлүгүндө арстан жолборс кабыландар жатат. Ар бир кыргыз үйүндө, анын ар бир бешигинде Алымбектер, Курманжандар жетилип келүүдө. Алхамдулилла. Алымбек татка өзүнүн өткүрлүгү, адамгерчилик касиеттери, адилеттиги, эл бийлөөгө шык жөндөмү менен тез эле хандыктын калкына таанылып, 1832-жылы 33 жаш курагында Мадали хан аны Анжиян вилаятынын башкаруучусу, беги кызматына дайындайт. Аталган өрөөнгө Алай менен Ош аймагы жана Актала, Жумгал, Тогуз Торо, Куртка менен катар Анжиян аймагы толук кирген. Ал Анжияндын акимдигине дайындалгандан кийин турагын Ошко которгон. Ошондон тарта Ош шаары 19-кылымдын 30-жылдарынан тартып, Анжиян вилаятынын иш жүзүндөгү анык баш калаасына айланып, социалдык, экономикалык жана маданий өнүгүүсү үчүн мүмкүнчүлүгү кеңейген. Ош шаарын көтөрүүдө Алымбек татка бөтөнчө курулуш иштерине көбүрөөк көңүл бөлүп, Ошту Орто Азиядагы башка калалардын эч биринен кем эмес көркөмдүү шаарга айландырууга аракет жасаган. Бул максатта өз байлыгын сарптоодо да аянган эмес. Антпесе кылымдарды карыткан байыркы шаар жеткиликтүү өнүгө албай, өзгөчө шаарлардан четтеги алыска айыл-сымал артта кала бермек. Ошого байланыштуу 1840-жылдардын башында вилаяттын борборун Анжияндан Ошко көчүрүп келип, азыркы Алай мейманканасы турган чөлкөмдө Ак Ордо тургузгандыгы эл арасында айтылып келет. Алымбек татканын Оштогу алгылыктуу иштеринин бири шаарга көпүрөлөрдү салдыргандыгы. Анткени шаардын так ортосунан агып өткөн Ак Буура дарыясынын суусу көбөйгөндө кала калкынын ич-ара карым-катнашын кыйындатчу. Андыктан Алымбек татка чүй деп ишке киришкенде эле көпүрө салуудан баштаган. Анын мындай демилгесин шаардыктар жапырт колдоп чыккандыктан кыска убакыт аралыгында 9 көпүрөнүн курулушу бүткөрүлгөн. Датканын кийинки иши суу жетпеген дөңсөө дың кайрак жерлерге кыйгаштата арык тарттырып, суу чыгаруусу, ойдогу чөлгө каналдарды каздыруусу болду. Ал Ак Буурадан Капталдата туш-тушка 9 арыкты, Төлөйкөн, Жапалак, Жоош баргы, азыркы Жаннат арыгы, Баба, Увам арыгы, Анжиян, Сабай, Коңрат, Кыдырша арыктарын каздырып, ага жумшалган бүткүл чыгымды жеке өзү чыгарган. Алымбек Асан бий уулу Ош шаарынын көчөлөрүн түздөтүп, оңдоткондугу, чайканаларды, тегирмен, май жуаз, базар жана башка дагы бир катар имараттарды салдыргандыгы жөнүндө да далилдүү аңыз фактылар да бар.
Алымбек Татка өлкөнү көтөрүүдө, шаарды өнүктүрүүдө жигердүү иш аракеттерди жасоо менен элдин алкоосуна татыган. Алсак, Ташкенттин эң байыркы базары аталган Алай базары Алымбек Татканын демилгеси менен түзүлгөн. Учурда Ташкент шаарында ишин жүргүзүп жаткан бул базар Бишкектин Ош базарында эле мааниге ээ. Татка элди агартуучулук, кайрымдуулук, маданий жаатта да бир канча медреселерди курдурган. Медреселер ошол убакта азыркы университеттин ишин аткарчу. Ошол медреселердин эң көрүнүктүүсү Оштогу 1844-1850 жылдары курулган Ак медресе эле. Медресе Акбура суусунун жээгинде, азыркы Борбордук базардын чыгыш тарабында жайгашып, зыяратчыларын чар тараптан кабыл алчу экен. Анын оюм чейимдери жасалгасы Кокондук гана эмес, Самарканд, Бухаранын медреселеринин кооздугун кайталап тургандай кылып салынган. Медресеге жыл сайын жүздөгөн талабалар, илим талап кылуучулар, азыркы тил менен айтканда студенттер кабыл алынып, 3 жыл окушкан. Бухара, Самарканд, Хивадан атактуу мугалимдер тартылып, жогорку маяналар менен камсыздалышкан дешет. Окуу процессин жүргүзүүчү дарсканаларды, намазканасы, кең жана кооз түркүктүү айбандары, чарпаялары, мударисканалары жана 28 чакан бөлмөдөн турган жатак жайлары, үжүрөлөрү болгон. Жатак жайында бир эле мезгилде 3 мударис, 80-100 талаба окуучу жаткан. Ал эми алдында кооз аузга, башкача айтканда көлмөгө, тоо дайрасынан муздак, таза суу улам кирип жаңыртылып турган. Мугалимдер Мекке, Кашкар, Бухара, Самарканд, Кокондон келип сабак беришкен. Алардын айлык майналары да жогору болгон. Талабалардын өздөрү эле ошол кездин акчасы менен айына 5-10 сомдун тегерегинде стипендия алып турушкан. Эгерде ошо тапта 5 сомго бир кой келерин белгилесек, бул эмне деген акча экендигин баамдоо кыйын эмес. Медресенин мыкты бүтүрүүчүлөрү Бухара, Самарканд, Ташкент, Кокон, Тегеран, Дамаск, Багдад, Стамбул, Кашкар, Мекке, Каир сыяктуу ири шаарлардагы чоң окууларга жиберилип, ал жактагы окуусун Алымбек Татка жана кийин анын балдары камсыз кылып турган. Алысты көрө билген Алымбек Татка Ак медресенин күндөлүк муктаждыктарын чечүү, зарыл каражаттар менен биротоло камсыз кылууну көздөп, жетиштүү өлчөмдө айдоо аянттарын жана чөп чабынды жерлерди атайлап медресеге арнап бөлдүрүп, вакыф катары менчиктеп кеткен. Ак медресеге бөлүнүп берилген жердин жалпы аянты 1825 гектарга барабар болгон. Бардык вакыф жери ар кандай алык салыктан бошотулган жана вакыфтарды сатууга жана сатып алууга мүмкүнчүлүгү болгон эмес. Бул жерлерде иштетүүдөн түшкөн каражаттар медресенин керек жарагына, анда иштеген аалым окуучулардын муктаждыктарына жана медреседе окуган окуучулардын күндөлүк жашоосуна, тамак ашына жумшалган. Алымбек Татка негиздеген бул медресе аймакта билимдүү адамдардын көбөйүшүнө, коңшулаш өлкөлөр, элдер менен маданий алака байланыштарынын кеңейишине өбөлгө түздү. Кийин советтик система орноп, бул маданий мурас катары сакталып калууга эң эле татыктуу болгон медресе коммунисттер тарабынан талкаланып жок кылынды. Таң калыштуусу, Кыргызстанга келип пиво өндүрүп саткан Терентьевдин үйү сакталып, атүгүл өзүбүздүн жергиликтүү эле кыргыз мусулмандар тарабынан 11 миллион сомго реставрацияланып, калыбына келтирилип, бирок кыргыз элине кызмат өтөгөн, жанын, канын, атүгүл балдарын берген Алымбек Татканын медресеси талкаланып, түп тамыры менен жоготулган. Азыркы күндө да элим жерим үчүн кандай кызмат кылам деген кээ бир туугандарыбызга да Алымбек Татканын бул медресе куруп, балдарды окутуу сыяктуу кызматы эң мыкты өрнөк болуп бере алат десек жаңылышпайбыз. 1840 жылдардын башында Алымбек Татканын анжиянда эле эмес, бүтүндөй Фергана өрөөнүндө кадыр барка артып, даңкы чыккан. Алымбек Татканын Фергана өрөөнүндөгү элдин кызыкчылыктарын сактоосу, Ош анжиян шаарларынын макамын бекемдеши, Сартия менен Илатиянын паритеттүүлүгүн камсыздашы, этнос аралык мамилелерди сактоодогу аракеттери жана анын мекенчилдик жана көп улуттуу калктын ынтымагын бекемдөөдөгү салымын көрсөтүп турат. Когон хандыгын алсыраткан эң негизги фактор катары элди нааразы кылган ашыкча салыктар жана хан ордосундагы токтоосуз такталашуу оюндары болгон деп көрсөтсөк болот. Бул бүтпөгөн так оюндарынын натыйжасында башка өлкөнүн жетекчилери да хандыкка аралашып турушкан. Мисалга, Бухара эмири Насрулла өлкөнүн ички келишпестиктеринин пайдалануу менен 1841 жылы Коконго басып кирип, 1842 жылы Фергана чөлкөмүн ээлеп алган. Кокон шаары талкаланып, таланып, Мадалы хан жана анын бир туугандары өлтүрүлгөн. Кокон тактысына куурчак катары Ибрахим Хаял коюлган. Бирок Бухара эмирлиги Кокондо бийликти көпкө кармап тура алган жок. Себеби Фергана чөлкөмүндө буга жол бербөөгө чамасы жете ала турган көчмөн кыргыздардын жана кыпчактардын кубаттуу күчү бар эле. Натыйжадан үзүп бий баштаган топ эмир Насрулланын баскынчылыгын токтотуп,
Ибрагим Хаялды кууп жиберип, анын ордуна кыргыздардын арасында эрезеге жеткен Алтын бешиктин урпактарынын бири Шералны хан көтөрүү менен Кокон хандыгынын көз карандысыздыгын сактап калышкан. 1842 жылы хан ордосунда козголоңдор болуп, Мадали хандын акыркы жылдарда кетирген кемчиликтери жана тактыдан кулатылышы, хандыктын ички иштерине Бухара эмиринин кийлигишүүсү сыяктуу саясий окуялар Алымбек Татканы ан сайын корчотуп телчиктиргендиги шексиз. Албетте, өлкө тагдыры чечилүүчү офурталдуу ушундай учурда Алымбек Татка Шералиге хандык бийлигин тартып берген, аксылык, чаткалдык жана таластык бийлердин тарабында турганы анык. Нүзүп бий жана Алымбек Таткалар баштаган аскер ордосу ал мезгилде бухаралыктардын баскынчыл жортуулдарынын мизин гана кайтарып тим болбостон, алар хандыктын чек араларын, аймагын калыбына келтирүү үчүн ийгиликтүү жүрүштөрдү уюштуруп, жыйынтыгында 1842-1843 жылдары Ташкент, Коджент шаарлары кайрадан хандыкка баш ийдирилген. Ошол жылы Алымбек Зайыбы Курманжан менен бирге Кокон хандыгынын ордосуна келет. Ошондо Курманжан энебиз Шералы хандын аялдары Жаркын айым жана Сон айым менен таанышып, ынтымакты чыңдап, үзбөй кабарлашып турууга убадалашкан. Бирок Шералы өзүнүн эски чокоюн унутуп, бийликке келгенден кийин чыныгы жүзү көрүнө баштайт. Хан ордосунда кыпчак ак сөйүктөрүнүн таасири күчөп, эң жогорку мансап мартабалар алардын колуна өтөт да, кыргыздар мамлекеттик кызматтардан четтетиле баштайт. Адегенде Нүзүп миңбашы бийлик мансабынан ажырап, Маргаланга акимдикке айдалат. Эңсеген миңбашылык кызматты ээлеген соң Шады миңбашы 1844 жылы Нүзүп бийдин башын алдыртып, жаны тынды. Кийинки жылы жайында козголоңчу кыпчактар менен кагылышта Шады миңбашы өзү өлүп, Мусулманкул миңбашылыкка дайындалат. Хан ордосунда кыпчак бийи Мусулманкулдун таасири күчөп, кыргыздар мамлекеттик бийликтен четтетиле баштайт. Шералы такта отурганы менен саясий бийлик толук Мусулманкулдун колуна өтөт. Ордодогу миңбашылык орунду ээлери менен Мусулманкул бардык маанилүү кызматтарга кыпчактарды дайындап, бай тактыдагы аскердин курамында өзгөртөт. Бир сөз менен айтканда, бийликтин ар бир бутагына кыпчактарды жыйган Мусулманкул 1844 жылдын этегинде бийликти толук өз колуна алат. Өзбек окумуштуусу Хайдарбек Бабабековдун айтымында, Мусулманкул ордонун кеңешин чакырып, Шералы хан менен иш начар болуп жатканын, ошондуктан жаңы ханды көтөрүү жагын айтып, колдоо да тапкан. Мусулманкулдун мына көздөгөн максаты Шералыны жок кылып, бийликтеги ордун толугу менен бекемдөө болчу. Шералынын четкинсиздигине, Мусулманкулдун таасиринин күчөгөнүнө нааразы болгон эл Алымбек Татканын айланасына жыйнала баштаган. Буга элге салынган салыктын арбышы да кошул-ташыл болуп, натыйжада 1845 жылы Ташкентте кыпчактардын бийлигине каршы башталган көтөрүлүшкө Удалаш, Алай, Ош аймактарында жергиликтүү калктын кубаттуу кыймылы кулаш жайган. Элдик толкундоого Алымбек, Сейитбек жана Болот Таткалар жетекчилик кылган. Оштогу көтөрүлүштү басканы Кокондун аскеринин көбүн баштап келген миңбашы Мусулманкул көтөрүлгөн элди аяусуз басып, Ошто тартипти биротоло жөнгө салуу үчүн калып калат. Бул тапта Рахматулла жана Сатыбалды Татка Хоканди баштаган өзбектер менен Алымбек Татка баштаган алайлык кыргыздар ичара келишим түзүшүп, Алим хандын уулу Мурат ханды такка отургузууга жетишет. Мурат хан Кокондо хан жарыялангандан кийин Мусулманкул шашлыш кайтып келип, ордону ээлеп, Шералы хандын бойго жетелек 14 жаштагы кичүү баласы Кудаярды хан көтөрөт. Болгону 11 күн хандык бийлик жүргүзгөн Мурат хан такты таажысынан ажырап, тындым кылынган. Эми Мусулманкул тактын коопсуздугун сактоо максатында өлкөдөгү ханзадалардын көзүн тазалатат. Ошондо Кудаяр хандын аталаш агасы Малабек гана бул кутумдан качып кутулат. Бул баскынчылык саясаттан Алымбек Татка Алайга андан ары көк арт ашуусу аркылуу Ак талаага ат башыга чегинип аман калган. Ошентип 1845 жылы Шералы хан өлтүрүлгөн соң Мусулманкул Али эрезеге жетелек Кудаярды такка отургузуп, хандын атынан мамлекетти өзү каалагандай башкарып калган. Мусулманкулга атаандаш боло турган бийлер, бектер, даткалардын баары бийликтен алыстатылып, айрымдарынын көзү тазаланса, айрымдары качып кутулушкан. Бийлик иштерине такка отургузулган Кудаяр хандын өзү да 1853 жылга чейин аралаша алган эмес. Кудаяр хандын жашы жеткенде Мусулманкул ага өз кызын берип, туугандык байланышын дагы да бекемдеп алган. 1853 жылы кыпчактардын бийлик төбөлдөрүнүн арасында карама-каршылык күчөп, Мусулманкулдун ооматы кайтат. Анын кетмен төбөлүк кыргыздарга таянып күрөшкө чыгуусунан майнап чыкпайт. Ооба, жараткан Аллахтын бул дүйнөгө койгон бир мыйзамы бар. Ал мыйзам боюнча капырлык уланса да, бирок зулумдук эч качан уланбайт. Капырлык те адам замандан баштап кыяматка чейин токтобосо, залымдыктын өмүрү көпкө узабайт болчу.
Мусулман колдунда Кокон хандыгын бийлөөдөгү зулумдуктары акыраяга токтоп, 1856 жылы анын өлтүрүлүүсү менен жыйынтыкталат. Маселенин эң аянычтуу тарабы мына ушунда. Кудайыр хан мусулман колдун өзүн гана өлтүрүү менен жетинбей, 20 миңдеген күнөөсүз кыпчактарды да аяусуз кырган. Кудайыр хандын кыпчактарга каршы этностук араздашууга алып келген кыргыны Алымбектин саясий ишмердигинин мазмунуна карама-каршы келген. Ошондуктан ал Кудайырдын саясатына каршы аракеттенип, анын атаандашы Малабек ханга кошулат. Натыйжада Кудайырга каршы толкундоолор башталган. Алардын кыймылдаткыч күчтөрү негизинен алай элети болчу. Бул саясий жанданууда көтөрүшчүлөр Маргаланды, Коконду камап, 1858 жылдын ноябрында Саманжыга жакын жерде Кудайыр хандын аскерин Алымбек татка баштаган топтун жардам менен Малабектин кошууну жеңет да Кудайыр хан Бухарага качып кутулат. Жаң бийликтин келүүсү менен этностук кагылышуулар токтоп, ичара карым-катнаш калыбына келген. Алымбек татканын хандыктагы башкаруу саясатынын доорунда этнос аралык араздашуу болбогондугун тарыхый маалыматтар ырастап турат. Бир кезде Анжияндын акимдигинен алынган Алымбек татканын кайрадан келгели келип, бийиктеп, ордодо 4 жыл бою хандыктын тагдырын чечип турган. Анын түздөн түз кийлигишүүсү менен өлкөдөгү эң башкы мансап мартабалар элдин мыкты чыкмаларына ыйгарылган. Алсак Сейитбек татка Ходжентке, Молдо Касым Научевине, Сатуалды татка Исфарага аким болуп дайындалган. 19-кылымдын орто ченинде Орусия империясынын Орто Азияга умтулуусу күч алат. Себеби дүркүрөө өнүгүп бара жаткан орус капитализмине арзан сырьё булактары, товарын өткөрө турган рынок, жаратылышы бай аймактар керек эле. Орус бийлигинин мындай саясаты тең жашоо деп наамдаштырылган коммунизм учурунда деле уланган. Бир эле мисал келтирсек, бизден алына турчу эт, сүт азыктары өтө эле арзан бааланып, аларда жетиштирилген гречканын баасы асман чапчучу. Ал учурда гречканы өлкөбүздөгү өтө сыйлуу таңкыс азык катары каралып, бийлик төөлдөрүнүн дастарконунда гана көрүүгө мүмкүн болгон. Ошону менен бирге орус падышачылыгы үчүн жаңы жерлерди басып алуу, жергиликтүү калкка салык салуунун эсебинен жаңы киришелерди эсепсиз көп байлыкты алып келмек. Орус чиновниктери жаңы колониялардын эсебинен мансап алууга умтулушкан жана падышадан согуш аракеттеринин тездетишин талап кылышкан. Ошондуктан падышалык Орусия бул маселени биротоло чечүүгө чечкиндүү киришти. Орус дөөлөтүнүн мынтип киришүүсү Малахандын тактыга отурган мезгилине туура келген. Бул аракеттердин натыйжасында 1860 жылы чүйдөгү Бишкек Токмок сепилин орус аскерлери убактылуу ээлеп, уратып салган. Малахан алгач ордодогу бийлигин бышактап алган соң, башта душман менен күрөшүүнүн ордуна атасынын жолоюна түшүп, кыргыздарды экинчи орунга сүрүп, айланасына тажиктерди топтоонун аракетинде болгон. Аны бийликке алып келген Алымбек татканы 1860 жылдын башына чейин расмий түрдө миңбашы баш вазир эсептегисе келген эмес. Ошол себептен көпчүлүк жазма булактарда ал Анжиян вилаятынын акими катары гана эсептелген. Жеке кызыкчылыкты дөөлөттүн бүтүмдүгүнөн өйдөй коюп, Алымбек татканын таасирин азайтууга аракеттенген. Мына ушундай жолдоштор, биз качан ыркыбыз кетип ыдырап бөлүнө баштаганыбызда гана душмандын бутасына айланабыз. Тагыраагы Аллахтын бизге бычкан тагдыры ошол учурда душман тарапка ийгилик берет. Бизге жаза катары аларды башыбызда бийлетет. Ошол кылымдарда да мусулмандар ортосундагы биримдик кетип, улутташа уруулаша чабышып, бийлик үчүн жан талаша жарышып, жүрүп ошол абалга келгенбиз. Ымалага келип бир денедей бир бүтүн болгонубузда, көздөн жаш чыкса кол арчып, кол жараланса көз ага карагандай эле, биз дагы коомдук жашоодо бирибиз кол, бирибиз бут болгондугубузга карабай, бир максатты көздөй чогуу аракеттенсек, баарыбыз баш болууга шайланбастан, чамабызды чектесек, өзүбүз үчүн да, өлкөбүз үчүн да алда канча пайдалуу болмок. Биз үчүн денебиздин ар бир мүчөсү маанилүү болгондой, Аллах үчүн да мына ошондо ар бирибиз маанилүү болмокпуз. Мына ошондо ийгилик ар дайым биз тарапта болмок. Буга акыркы кездеги Туран уюмуна кирген өлкөлөрдүн ынтымакташуусу далил. Биз бир болсок душманга каршы күрөшүүгө да муктаждык калбоосун, ал өзүнөн өзү жок болоорун тарыхта көп эле жолу күбө болбодукпу. Алымбек татка өз заманында болуп жаткан орчундуу эл аралык процесстер менен толук тааныш болчу. Чыгыштан улам кызмактап турган Кытай империясынын, түндүктөн Казак жергесинин аймактарын биринен сала бирин каратып келе жаткан Орусиянын, түштүктөн Индияны колонияга айландырган Англиянын Оганстан аркылуу кирип келүү үмүтүн баамдап турган.
Алымбек татка эки анжы болгон тоолук кыргыз урууларын бириктирип, өз алтынча феодалдык ээлик мамлекет түзүүгө аракеттенген. Алымбек тынымсыз тополоңдун алкагы боло баштаган Когон хандыгында жашоодон көрө өз алтынча тоо кыргыздарынын ээлигин түзүү керек деген ойдо болгон. 1860-жылы күзүндө Малахан орустарга каршы согушка даярдык көрүп, негизги күчтөрүн Чүйгө чогулткан. Малахандын тапшырыгы менен Алымбек татка да кошуун курап Чүйгө келген. Мында Малахан Алымбек татканын арка кыргыздарынын арасындагы таасирин пайдаланып, Чүйдөгү кыргыз урууларын согушка тартууга аракет кылган. Ошол эле учурда Ташкент беги Канатша да кошууну менен Чүйгө келет. Ал жерден Узун Агаш жана Кастектин алдындагы согушка ким башчы командачы болот деген маселе келгенде, Алымбек татка менен Канатшанын атаандаштыгы күчөгөн. Хандыкта баш вазирдин укуктарын пайдаланган Алымбек татка Канатшага баш ийүүгө карманча каршы чыккан. Ал эми Канатша Малахандын жарлыгына таянып, башкы командачы экендигине чиренген. Мына ошентип Малахандын башкаруудагы эки жүздүүлүгү, оомалыгы дагы бир жолу көрүнүп, ал орустарга каршы күрөштө зор кедергисин тийгизген. Бул боюнча жыламышта Алымбек татка менен арка кыргыздарынын аттуу баштуу башчылары жолугуп, кырдаалды ар тараптан терең талоого алышкан. Орусия империясынын укуругу уламдан улам узарып келе жатканын, ал эми Когон хандыгынын келгели кетип, кыйроо абалына кептелгени тууралуу узун сабак кеп болот. Келечекте мүлдө кыргыз биригип өз түтүнүн булатууга аракеттенишсе, кимге таянары, кимге кошулары талкууга алынат. Алымбек татканын мүдөөсү Аллахтан башка эч кимге таянбаган, эч кимге кошулбаган бир өлкө түзүү болгон. Бул жыйында да ар кандай ойлор ортого ташталып, азырынча орустар менен душмандашууга барбай туруу керек деген чечимге келишет. Алымбек татка өз башынан далай татаал окуяларды өткөргөн чебер дипломат, ийкемдүү саясат жүргүзгөн мамлекеттик ишмер экенин Узун Агашта дагы бир ирет далилдеген. Алгачкы чакан кагылуушулардын жүрүшүндө мурдатан согуштук өнөрдү мыкты өздөштүргөн кыйла такшалган кол башчы кызуу кандуулукка жол берген жок. Эки жактын күчүн салыштыра таразылап, согуштун орду толгус оор жоготуулар менен аяктарына көзү жеткен. Акыр аягы аскерлерди бөөдө кыргындан сактоо максатында Алымбек татка өз кошуунун алып, майдандан четтеп кетет. Антпесе өрт чачкан замбирек менен мөндүрдөй жааган молтуктун огу аларды апаатка калтмак. Алымбек татканын өз алдынча жасаган аракетин анализдей турган болсок, ал өз жоокерлеринин жанын өлүмдөн арачалап калды. Ошол эле кезде өз өмүрүн, өз тагдырын кылыч мизине коюп, ошол кезде өтүп жаткан тарыхый учурда чечкиндүү кадам жасап, алдына бийик максат койгондугун баамдайбыз. Болбосо эмне үчүн Малабектин хандык тактына отуруусунда түздөн түз жардам берсин да, анан ортодо анын кызыкчылыгын коргобой таштап кетсин. Алымбектин бул кылыгы үчүн эртең Малахан анын башын сылап, мактообосун ал да жакшы билген. Демек билгенине карабай Алымбек татканы бул кадамга жетелеген себеп кыргыз урууларын бир байрак астына топтоп, жаңы бир өлкө түзүү болгондугун билсек болот. Бул боюнча орус полковниги Колпаковский генерал-губернаторго манап Алымбектин Малаханды жек көрө тургандыгы жөнүндө кабар чын болуп чыкты. Бирок Алымбек азырынча мени менен эч кандай мамиле түзөлек деп билдирет. Билдирүү орус императоруна чейин жетет. Александр II төмөнгүдөй жооп берет. Алымбек жардам сурап кайрылса, аны кабылга албай койбостон, ага колдоо көрсөтүп, аны менен достук мамиле түзгүлө деп буйруйт. Алымбек татканын Канатшаны ордосу менен орус армиясын майданда жалгыз таштап кетүүсүн орустарга саткынчылык катарында баалай албообузга архивдик маалыматтарда сакталып калган ушул каттар далил боло алат. Алымбек татка Кокон армиясы менен терс карашып калганса да, орустардан жардам сурап чыккынчылыкка барган эмес. Белгилүү өзбек тарыхчысы профессор Хайдаралы Бабабеков Алымбек татканын Кокон хандыгына карата баш көтөрүүсүн, Алымбек татканын буга чейинки баш көтөрүүлөрү экономикалык маселелер болсо, акыркы баш көтөрүүсү өз алдынча жана көз карандысыз мамлекет түзүү болгон деп баа берет. Асыресе алысты көрө билген көсөм инсандын мындай чечимин Кокон ханы чыккынчылык катары кабыл алып, аны өлүм жазасына тартмай болот. Бирок анын хандыктагы таасиринен чочулап, Анжиянга аким кылып, бийлигин төмөндөтүү менен чектелген. Хандын ушундай өкүмүнөн көп өтпөй, Алымбек татка Анжиянга кайтат. Бирок Малахан Алымбекке карата ичинде кек сактап, аны өлүм жазасына тартуу үчүн жүйөлүү себеп издей баштайт. Бул максатта Малахан Анжиянга келип, Алымбек татканын үстүнөн көп арыздар түшүп жатат деген доо менен аны өлүм жазасына тартууга жашыруун бүтүм чыгарган. Малахандын мындай бүтүмү Алымбектин кулагына жетип, Гүлчөгө чегинүүнү туура көрөт.
Көп өтпөй Алымбек Татка Алайдын аяк башын жердеген адыгине моңгуш ичкилик жана башка урууларды күрөшкө көтөрүп чыгат. Бирок күчтөрдүн тең эместигинен улам артка чегинип, Теңир тоонун ичкери жагына экинчи жолу коңуш которот. Актала, Атбашы, Нарын, Тогуз Торону мекендеген Саяк, Сарабагыш, Моңолдор, Тыным Сейит, Черик, Басыс жана башка кыргыз урууларынын колдоосун алып, хан кысымына каршы кубаттуу кыймыл баштоо кыдыретине ээ болот. Кырдаал кыйындап кеткендиктен Малахан аргасыздан жоолашууну улантуудан аябагып, Алымбек Татка менен жарашууга ашыгат. Айлекер хандын элчилерин айткан таттуу сөзүнө Алымбек Татка ийген жок. Акыр айласы түгөнгөн Когон ханы Алымбек Татканы колго түшүрүп келүү үчүн аркалык кыргыз айылдарына көп аскер жөнөткөн. Ошондо толук элетели хандын аскерлерин Таркапчыгайга камап талкалап, Алымбек Татканы аман алып калышкан. Арадан көп өтпөй Малахан Бухара эмиринин жардамына таянып, заминге чейин жете келген Кудайыр хан жана Кокондун өзүндө жанданган когалаңдары менен алагды болот да, Алымбекке каршы аракетин убактылуу токтотот. Окуялардын биринин артынан экинчиси ырбап, таг оюндары ан сайын күчөп курчуп, 1862 жылы 24 февралда Малахан тындым кылынып, өспүрүм бала Шахмурат такка отургузулат. Шахмураттын аталык озуйпасын Алымбек Татка колго алат. Ташкент беги Канатша, Рүстөмбек баш болгон экинчи топ такка кайрадан Кудайырды отургузууну көздөшкөн. 1862 жылга чейин Маргалан вилаятынын акими болуп турган Молда Алымкул мурун Малабек хан тарапта жүрсө да, кийин Кудайыр тарапка өтүп кеткен. Анын аракети менен Кыдыр Ырсалы сыяктуу бийлер алгач бийликтен четтетилип, кийинчерээк тындым кылынган. Жыл айланбай козголоң уюштуруу көнүмүш адатка айланган ошол опурталдуу заманда Алымбектин ооматы узакка уланмак эмес. Айткандай эле, арадан жарым жыл өтпөй атаандаштар аскер башы Канатша баштаган топ Алымкул Кадыр менен Кудайназардын көзүн тазалатат. Ал эми июль айында алдоо жолу менен ордого чакырылган Алымбек Татканы Алымкул чотон аттуу кишинин колу менен өлтүрткөндүгү изилдөөлөрдө белгиленет. Бирок Алымбек Татканын өлүмүн калың элге угузуудан коркушкан. Эл укса көтөрүлүүлөрү анык болчу. Ошол себептен эч кимге угузбай тымызын көмүп салышат. Ал айлыктарга бул суук кабар жарым жылдан кийин угузулат. Ошентип кыргыздын чыгаан баатыры Алымбек Татка пайгамбар курагында, башкача айтканда 63 жашында бул дини менен кош айтышат. Артында Курманжандатка энебиздей улуу айымды, жана жолунан кайтпаган Жолбортой, изинен кайтпаган Илбирстей перзенттерди калтырып кетти. Учурда Алымбек Татканын Нарындын Акталаасында жана Кашкарда урпактары бар. Жада калса Кашкарда анын чапандары да бар экендиги изилдөөлөрдүн жыйынтыгында аныкталган. Учурундагы саясий куугундуктан улам, же болбосо ар кандай алыс жактардагы соода сатыктын айынан Татканын урпактары ошол жерлерден атайын никелешип, натыйжада ушул урпактар дүйнөгө келген. Мындай жагдайлар исламияттан мурунда, андан кийин да көп эле болгон. Бүгүн күндүн темасына айланган матчество маселеси менен ушундай окуяларды карай турган болсок, анда бири-бирин көрбөй чоңойгон бир атанын балдары эч нерседен кабарсыз бир көрүнүштө сүйүшүп, үйлөнүп алуулары турган кеп. Кан баары бир бири-бирине тартат эмеспи? Бир туугандык сүйүү менен кыз жигиттик сүйүүнү алмаштырып албоолоруна кандай кепилдик бар? Ошол себептен илгертен даанышман элибиз жет атасын текшеришкен. Жет атасын билбеген жетесиз кул дешип, жет атасын билбөөнү шермендечилик катары көрүшкөн. Касиеттүү Куранда да ошондуктан аларды өз аталарынын аты менен чакыргыла. Ошол Аллахтын алдында адилеттүүрөөк деп буйруйт. Туура, Куранда апасынын аты менен аталган Иса алейхиссалам бар. Аны кудуреттүү Аллах атасыз жаратканынан улам апасынын атынан аталган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламда өзүнүн куттуу хадисинде: "Силер кыяматта өз атыңар менен жана атаңардын аттары менен чакырыласыңар. Ошол үчүн жакшы сын ыйгаргыла" деп айтат. Мынакей, көрдүңүзбү? Тарыхта жок матчествонун шарият жактан да, салт жактан да уруксаты жок. Матчествого кызыккандар арабызда кимдер болуусу мүмкүн? Күйөөсү менен таарынышып жүргөндөр, кээ бир жетесине жок жүүнү бош эркектерге турмушка чыгып ажырашып, бир тыйын алимент ала албай жүргөн аялдар, кызыктар болуусу мүмкүн. Бит көчөшүп, көйнөгүңдү отко таштаба дейт кыргыз. Матчествонун кесепеттерин азын-оолак айтып өттүк башында. Сиз күйөөңүзгө өчөшүп, балаңыздын келечегин коркунучка кептебеңиз. Балаңыздын аты жөнүнөн атасынын наамын өчүрүү менен анын мурунку күйөөңүздүн уулу экендигин өзгөртө албайсыз.
Андыктан бул үнүбүз эң башта бул мыйзамды кабыл кылууга бел байлагандарга, анан бул мыйзамды талап кылгандарга иншалла бул чечим жокко чыгат деп ишенебиз. Алымбек Татка кыялындагы өлкөнү кура албай бул дүйнөдөн көчүп кетти. Бирок анын жасаган аракеттери текке кеткен жок. Жараткан Аллахым Алымбек Татка сыңдуу инсандардын өлкө түзөм деген жигердүү аракеттерин бир дуа катары кабыл кылып, 1991-жылы эгемендүү Кыргыз Республикасын насип кылды. Алымбек Татка тууралуу мамлекеттик деңгээлдеги иш-чараларды уюштуруу демилгеси көтөрүлсө да, эмнегедир ишке ашпай келет. Балким, дагы деле биз кутула албай жүргөн идеологиялык топтордун таасириби же башка себеппи айтор өтпөй келгендиги өкүндүрөт. А биз мусулман жаштары мындай улуу инсандан өрнөк алып, анын жолун улаганга аракет кылышыбыз керек. Элестетип көрүңүз, жүздөй студентти ар бирине азыркы акча менен 20 миң 30 миңден төлөп окутуу эмне деген улуу кызмат. Биз да азыр билимге суусаган татыктуу жаштарга колдоо көрсөтүп, окутуп, билимин кеңейтүү максатында башка жактарга окууга жиберсек болбойбу? Кечке эле мамлекетти ушактап чыт курсак болуп жата бербей, ар бирибиз демилгени колго алуубуз кажет. Ал жаштар бирөөнүн эмес, биздин балдарго. Элдин арасында мындай улуу кызматтарды кыла ала тургандар чынында көп. Болгону биз ойлонууну ашказандын деңгээлинен мээнин деңгээлине чыгаруубуз абзел. Эркектер Курманжан энебиздей аялга жетүү үчүн Алымбек Таткадай баатыр болушу, ал эми аялдар Алымбектей баатырга жетүүсү үчүн Курманжандай такыба күйөөсүнө баш ийген болушу абзел. Жараткан Алымбек Татканы өз мээримине алсын. Элибизге Таткадай азаматтардын көбүн насип этсин.